Айтсаңыздар, 2018-жылы биздин премьерибиз айтып кетпеди беле, 90 миллиард доллар деген Кыргызстандын банктарынан бул оборотпу же чыгып кеткен суммаларды. Ушу биз, мен көп тактаган жокмун да, бирок кийин оборот деп айтылып калышты биздин операциялар деп, жалпы суммасы. А азыркы учурда сиздерде бир статистика барбы? Кытай менен Кыргызстандын ортосунда ушул цифралар кандай? Какой-то бир анализ кылынды беле? Анан мына азыр бир ай болду, мына экинчи ай кетти. Мисалы, эгер апрелге чейин ушул Кытайдын границасы жабык болсо, эми сөзүнүн ачыгы, биз реэкспорт менен 30 жылдан бери оокатыбызды кылып келе жаткан биздин миңдеген эмес, жүз миңдеген жарандарыбыз бар. Ошол жакта алардын деле эми операция, банк аркылуу операциялары бир топ болуш керек, тоже миллион доллар менен болгон сумма да. Ошондо жоготуулар азыркы учурда саналып жатабы, кандай болуп атат? Сиздин прогноздоруңуз кандай? Эгер азыр февралдын мына 10-у, дагы марттын аягын алсак, дагы 2 ай десек, кандай болот деген бир мындай алдын ала прогноздор жасалып жатабы? Эльвира Жыргалбековна, сурооңузга Бул жеке сиздин рахмат. оюңузду айтсаңыз. Бул жерде жана сиз биринчи суроо бербедиңизби, статистика боюнча кандай болуп атат да. Бүгүнкү күнү эч кандай айырмалык жок. Бул эмне үчүн? Бул жыл сайын Жаңы жылга жабылышат. Ушул убакта баары тең границалар жабылып туруп, экономический активность жок да. Мына, по идее, могу 10-февралдан баштап уже баары ачылып, ишке Ачылат. кирмек да. Азыркы убакта бул жалпы Кыргызстан эмес, Казакстан, Россия менен да границалар, Кытай менен баары тең бекилген да. Ошондуктан бүгүнкү күнү кандай болот, кандай прогноз түзүш керек, пока билимсиз болуп атат да. Бирок биздин өзүбүздүн внутренний прогнозный раунд деп коебуз да, ошо прогнозный раунд февралдын аягында башталып туруп, марттын аягында квартал бүткөндө бүтөт да. Мындан тышкары, бул не только могу биздин Кыргызстандын товары кириши, чыгышы эске алынат да. Мындан тышкары, бүгүнкү күнү нефтке да баалары түшүп кетти, железо, руды, ошолордун баары тең баалары түшүп атат да. Бирок бир жактан биз бизнесмендер менен уже сүйлөшүп туруп, алардын ой пикирлерин уксак, бүгүнкү күнү запастар, ТНП запастар бар, өткөн жылдары, андан мурун алып келинген жылдары. А бирок негедир базарларда, дүкөндөрдө неге мындай арзаныраак ала продуктыларды алган жерде, базарларда тамак аштын, жөнөкөй күнүмдүк продуктылардын баалары кымбаттап атып атышат да? Жок, Кытайдан Именно келген продукты. Бул И сөзсүз түрдө бул эмнени билгиздирет? Бул деген биз канчалык продукты жактан Кытайдан көз карандыбыз, канчалык биз ошол жагын мындай биздин айыл чарба министрликтен, экономика министрликтен ойлонуп жатышабы деген суроо. Ошон үчүн сурап атам да, алдын ала прогноздор жасалып атабы? Дагы 2-3 ай туруп калсак, кандай болот, канчалык жакшы же жаман сценарийге биз даяр болуш керекпиз деген Бул суроо да. март кварталдын жыйынтыгы менен бул прогнозный раунд. То есть алдын ала силерде азыр жасалбай жатат, ал жумуш жасалбайт? Бүгүнкү күнү вводныйлар жок болуп атат да. Бул модельди түзүп туруп эметиш үчүн фактический данные керек болуп атат да. Биз өткөн жылдын данныйларды салсак, бул мындай туура болбойт да. Бүгүнкү күнү ситуация мындай, Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндө ана черный лебедь деген термин бар, бул непредсказуемая ситуация мирового масштаба депчи. Бүгүнкү күнү биз ситуацияны караштырабыз, андан кийин прогнозду чыгарып туруп, уже расмий тилде билдиребиз. Эми биз жаш өлкөбүз, бирок мен ойлойм, бул ситуация, бул бизге мындай бир звонок катары айтылып атат. Биз алдын ала чоң проблемаларды, мындай расчетторду жасаган үйрөнүш керекпиз. Мындан да бир жаманыраак ситуация болуп кетсе, кандай болуп калабыз дегенге эл да даяр болуш керек. Бирок элден мурда дагы элге айта турган биз, бийлик, сиз даяр болуш керексиз деп ойлойм да. И мындай мүмкүнчүлүк азыр айтылгандан кийин алдын ала буларды, прогноздорду жазганы үйрөнүш керекпиз да. Бул ситуация кайталанышы мүмкүн, бул ситуация 2-3 айга жылып кетиши мүмкүн. Эми сөзсүз түрдө Кытай биринчи, өздөрү кыйналып атышат, а бирок ортодо эң чоң биздин реэкспорт, биздин партнерубуз ошол болуп атпайбы. Ошондуктан бизге да залакасы абдан чоң тиет деп ойлойм да. Эльвира Жолобек, сиз абдан туура айтып атасыңар, бирок биздин бүгүнкү күнү прогнозный мыйзам боюнча, экономический прогноз боюнча жана прогноз боюнча үч түрү жасалып да: базовый, оптимистический, пессимистический депчи. Анан ошо пессимистический эмеде всегда стараются самый негативный варианттарды караштырып, андай сценарийлер деле бар. Бирок официально уже базовый сценарий утверждение болгондон кийин, ошо базовый сценарийди эметет. Бирок пессимистический сценарийди эске алганга аларга. кандай чаралар колдонот деген анын тизмеси да бар да. А эгер ошондой маалымат бар болсо, мага жазуу түрүндө жиберип коюңузчу, сураныч, эгер жазылса. Бул жерде эми это мындай, мы можем вам прийти рассказать да, написать эми это. А, нету пока, да, писем вы не Такого готовили. Нет. И вы не ответили, 90 миллиардтан канчасы Кытай менен мындай ошол соода оборотторун эмеси, суммасы канча? Бул жерде мы чисто по Китаю не отделяли. Почему? Эта статистика является открытой. Она каждый год публикуется в платежном балансе, но она обычно публикуется как разница между прошлым и текущим годом. Да? Это связано с международной стандартами вот ведения статистики. Там дело в том, что одна и та же операция в день, она может учитываться несколько раз. Да? В некоторых случаях там 10 Я поняла, именно для этого в прошлом году летом Нацстатком внес законопроект, где они просили, чтобы у них была возможность, и у вас в том числе, у Нацбанка, брать данные, да, и потом какой-то статистикой заниматься, чтобы непосредственно вот эти цифры, которые я запрашиваю, мы могли бы у них получать. Здесь По идее, у вас должен быть ответ на этот вопрос. По идее, вы должны были мне разложить по странам сейчас. Такой необходимости просто не существует. Это же просто показатели банковской системы. Там отдельно по странам там такого не делают. Денежные переводы по странам делаются, потому что они через систему денежных переводов идут. А общий оборот, он по странам А с кем не мы делается. Торгуем, как таковой, по финансам вы тоже не делаете, вы не знаете? А с кем мы торгуем, это Да, есть же. Это вот с экспорт. Китаем торгуем, сколько из них Китай, из этих сумм, сколько занимает процентов Китай? 50%, 30%. Вот там же всего Россия, Казахстан, кто у нас еще есть из этих ближних стран? Россия, Казахстан, Китай, А эти Узбекистан. цифры же, Эльвира Жолобековна, это все цифры есть, они же через Из 90 миллиардов если есть, дайте, Нет, пожалуйста, из да? 90 миллиардов там Нету, да? вычленить. Я же объясняю же, вот по торговле с Китаем мы берем просто сейчас я вам скажу, импорт и экспорт. И вот это и есть наша торговля. Вот у нас внешнеторговый Толкун мырза, почему я это спрашиваю? Я просто тогда вас, ну, наверное, немножко это обозначусь, да, чтобы вы понимали, куда я клоню. Потому что между Кыргызстаном и Китаем статистика, китайская статистика показывает одни цифры, а кыргызская внутренняя показывает другие цифры. И у нас разница в несколько раз выходит. Поэтому я и спросила, официальная часть, официальная, есть, может быть, там остальное наличными проходит, а безналичная часть какая проходит, чтобы мы понимали, это вопрос же о теневом обороте также. Толкун Поэтому я и спросила. Толкун Ну, мырза, если у вас таппай нет, кат түрүндө берип коюңуз кийин. Же мага кийин кат түрүндө берип коюңуз деп Кат сурандым. Түрүндө берип коюңуз. Да, Эльвира Жолобековна, вот смотрите, в 2018 году торговый баланс у нас минус 3 миллиарда составил. Это значит, мы на 3 миллиарда импортировали больше, чем экспортировали. Экспорт составил 4, ой, 1 миллиард 916 миллионов долларов. Импорт составил 4 миллиарда 949 миллионов, это в 2018 году. Вот это и есть показатели наших вот денежных А вот считайте, из 90 миллиардов, 3 миллиарда, которые у нас официально проходят через банки операции на эти суммы, да? Вот я могу вот на эти цифры ссылаться, на ваш ответ. Все, спасибо.